Кыргызстанда өлкө халкынын басымдуу бөлүгүн мусулмандар түзөт. Ошондуктан Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын диний билим берүүдөгү орду чоң жана маанилүү. Расмий маалыматтар боюнча өлкөдө 100'den ашык медресе, 9 институт жана 1 университет билим берүү багытында ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Бул диний билим берүү мекемелеринде учурда 8000'den ашуун окуучу билим алса, анын 40%'ga жакынын кыздар түзөт. Диний билим берүү мекемелери бүгүнкү күндө 90'lı yıllardan kıylarla özgüçülünü tanıtkene bayağı materyaldık, teknikalık bazası özgördü de, jakşı jağına çı. Ekinci, oşol jerdegi okutuçuların kuramı dağı sapat jağından özgördü desek bulatta. Birok tileke karşı geber kemçilikler var, bu köpçülük medreselerden bayağı koğumbo, jauktuğu olodatta. Жабык дегенде эмне айтабыз? Баягы сайттарда же болбосо өзүнүн жеке сайттары жок. Тарбия усулдук методдору кандай? Булар боюнча. Анткени коомго бүгүнкү күндө көрсөтө турган жакшы жактар бар. Кыргызстандагы медреселерде билим берүү 3 баскычка бөлүнөт. Баштапкы, орто жана жогорку. Ар бир диний окуу жайдын деңгээлине жараша окуу процессинде колдонула турган китептердин тизмеси бар. Бирок медреселердин баарында эле жалпы билим берүүчү светтик сабактарды окутуша элек. Айрым изилдөөлөрдө мындай медреселердин саны 5-7% түзөрү айтылган. Диний окуу жайлардагы билим алып жаткан улан кыздар бүгүнкү чакырыктарга жана талаптарга даяр болушу үчүн алар кошумча билим жана gündümdördü aluğa muhtaç degen hadisleri abdan göp. Alara koşumça bilim berüüdü dini gündarın cevapkerçiliği çoğun. Anken alar giyin komenin karım katnaşta bolot. Komdo öz ordun tavuşu gerek. Oşonduktan bayağı komdo öz ordun tavuşu üçün koşumça medya sabat tuğulu, kritikal koy jügürtü, kreativdi oy jügürtü, kommunikasiya kuru, özün özü tanıştırı, tanıştırı, siyahtı jöndümdür koşumça. Söz sütürdü alarga okutuluşu gerek. Anken alar giyin dini bayağı negizgi bilimde algandan giyin, bayağı çıkkandan giyin koğumda kıynalıp kalışı mümkün. Ошондуктан коомдо адаптация болуш үчүн, коомдо өзүнүн ордун табыш үчүн бүгүнкү күндө ошол кошумча жөндөмдөр, кошумча окутуу абдан маанилүү. Өлкө эгемендүүлүк алган мезгилден тарта диний билим берүү милдети Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгына жүктөлгөн. Башкармалык бардык диний окуу жайлар үчүн бирдиктүү окуу программасын иштеп чыгып, улам заманга жараша толуктап өзгөртүп жатат.